Саламатсыздар урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен тааныштырабыз. Борбор Азиядагы 3 мамлекеттин президенттери кабыл алган келишим жарыяланды. Кыргызстан, Казакстан жана Өзбекстан суверендүүлүккө жана аймактык бүтүндүккө коркунуч жаралса, бири-бирине колдоо көрсөтүү милдетин мойнуна алды. Бул тууралуу 3 өлкөнүн президенттери 21-июлда Чолпон Атада кол койгон достук, ынак, коңшулук жана кызматташтык жөнүндөгү документте айтылат. Спутник Кыргызстан телеграм каналы өлкө бийлиги келишимдин текстин жарыялаганын билдирди. Документке ылайык республикалар бири-бирине каршы күч колдонуудан жана 3 өлкөнүн бирине каршы турган аскердик бирикмелерге кошулуудан карманууну макулдашышты. Жакын аралыкта бул макулдашууга Түркмөнстан менен Тажикстан кошулары күтүлүүдө. Мамлекет башчылары келишимге кол койгондон кийин өлкө парламенттери аны ратификациядан өткөрүшү керек. Кызматкерлердин айлыгын ыйгарып алууга шектелип, кадастрдын жетекчиси кармалды. Айыл чарба министрлигине караштуу жер ресурстары кызматынын кадастр мамлекеттик мекемесинин жетекчиси кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Мекеменин жетекчиси кадастрдын кызматкерлеринин эмгек акысынан 3000ден 6000 сомдон мыйзамсыз кармап алып турган коррупциялык схема түзгөн деп шектелүүдө деп айтылат маалыматта. Аталган факттын негизинде кадастр мамлекеттик мекемесинин директору Эрнест Сулайманбеков кармалган. Эрнест Сулайманбеков кылмыш процессуалдык кодексинин 98-беренесине ылайык УКМКнын тергөө абагына камалган. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Келечекке карай Бабанов президент, Исаков премьер-министр, Мадумаров спикер болобу. Күзгө карай күтүүсүз пландар түзүлөрү күмөндөл эмес. Саясий күчтөрдүн тарапкерлеринин аксатчылары биригүүнү болжолдошууда. Ошого катар баштары бирикпегендей бийликтин каршылаштары сүйлөшүүлөргө баттынышабы. Айрым аңыздар боюнча келечекке карай Өмүрбек Бабанов президент, Сапар Исаков премьер-министр, Адаха Мадумаров спикер деген божомолдун иш жүзүнө ашары канчалык деңгээлде негиздүү. Бул жагынан тар чөйрөдө талкуулар жанданып, бирок ичара сүйлөшүүлөр орундалбай атабы. Эмнеси болсо дагы оппозиция айдыңына ыктагандар 1-2 ай аралыгында биригүүгө барышары каңууланды. Амбицияларын жыйыштырып, мен кыйын деген текеберликтен бийик тура алышабы. Мезгил көрсөтсүн деп жазган Аргумент KG сайты. УКМКнын мурдагы төрагасы Мурат Суталиновдун ак сакалын жайкалткан жаңы сүрөтү жарыяланды. Социалдык тармактарга улуттук коопсуздук кызматынын мурдагы жетекчиси Мурат Суталиновдун азыркы күндөгү сүрөтү жарыяланды. Эсиңиздерге салсак, Мурат Суталинов 2006-жылдан 2010-жылга чейин улуттук коопсуздук кызматын жетектеп турган. 2010-жылы апрель революциясында митингге чыккан адамдарга курал колдонгон жана кызматтык абалдан пайдаланган деген айып менен 20 жылга эркинен ажыратылган. Кийинчерээк Суталинов бөйрөктүн 4-стадиядагы рак оорусу менен жабыркаганы аныкталып, 2019-жылы 7-майда сот залынан бошотулган. Санарип министри Талантбек Иманов Орусиядагы Сбербанк Орусия банкына барып иши менен таанышты. Кыргыз Республикасынын санарип өнүктүрүү министри Талантбек Иманов бүгүн 26-июлда Орусияга министрлер кабинети Акылбек Жапаров менен иш сапарына барды. Бул тууралуу ал өзүнүн Facebook баракчасына жазып чыкты. Бүгүн биз Россиянын Сбербанкынын акционердик коомунун иши менен тааныштык. Бул эң ири финансылык конгломерат. Алар бизге Москванын Кутузовский проспектисинде жайгашкан каржы мекемесинин штаб-квартирасын көрсөтүштү. Миңдеген ачистер окуп, билимин өркүндөтүп жаткан Бер университет уникалдуу билим берүү борборуна бардык. Ошондой эле Хорош школа, кибер коопсуздук борбор жана Сколководогу дата борборлордо болдук. Айтмакчы, Сколководо жайгашкан компьютердик комплекс 30 000 чарчы метрден ашык аянтты ээлейт жана 24 000 серверди орнотуу мүмкүнчүлүгү менен 5 блоктон турган 20 компьютердик бөлмөнү жайгаштырууга ылайыкталган. Бул маалымат борборунун долбоордук кубаттуулугу 29,9 мегаватт. Маалымат борборунун энергия системалары 2N схемасы боюнча курулган жана динамикалык үзгүлтүксүз энергия булактарын колдонот, деп билдирди Талантбек Иманов. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар. Биз Ислам каржы кооперативи элибизге жардам берүү максатында кооператив болуп түзүлдүк. Биздин кооператив 4 багытта иш алып барат. 4 багытыбыз тең бирдей шарт менен иштейт. Минималдуу төлөм 10%дан баштап 2 айдан 6 айга чейин күтүү мөөнөтү. Биринчи багытыбыз турак жай. Турак жайды сизге 25 жыл аралыгында максималдуу 150 000 долларга чейин алып берүүгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Экинчи багытыбыз автоунаа. Автоунаанын бардык түрлөрү, спецтехника, айыл чарба техникалары дагы. Төлөп бүтүү мөөнөтү 10 жыл, максималдуу 50 000 долларга чейин. Үчүнчү багытыбыз бизнес.
Адал бизнестин бардык түрлөрү: айыл чарба, мал чарбасы. Төлөп бүтүү мөөнөтү 12 жыл, максималдуу $120 000 чейин. 4-чү багытыбыз рефинансирование. Эгерде сиздин финансылык уюмдарга кандайдыр бир карызыңыз болсо, аны жабууга да жардам беребиз. Төлөп бүтүү мөөнөтү 15 жыл, максималдуу $100 000 чейин. Ислам каржы кооперативи сиздин ишеничтүү өнөктөшүңүз. Депутат Төлөбаев көлдөгү эс алуу тууралуу видеого түшүндүрмө берди. Жогорку Кеңештин депутаты, Ынтымак фракциясынын мүчөсү Балбак Төлөбаевдин ысык көлдөгү эс алуусу тууралуу видео талкууга түштү. 25-июлда социалдык түйүндөргө жарыяланган видео тууралуу комментарий жазгандардын айрымдары көл жээгинде мончо, сауналарга тыюу салынганына карабастан, депутат ошол жердеги мончого түшүп чыкканын айыптап, ал мыйзам бузганын айтышса, кээ бирлери тыюу убактылуу гана салынганын белгилешкен. 26-июлда Төлөбаев Facebook аркылуу кайрылуу жасап, видео тууралуу маалымат берди. Анын айтымында фракциянын депутаттары кандай маселелерди көтөрүү керектигин талкуулап алуу жана консультация үчүн Коста Браво пансионатына барышкан. Ошол жерден эл менен чогуу көлгө түшкөн. Ал кичинекей эле жер, мурун сауна экен, ичине кирип кичине жылытып коюптур. Жылынып кайра чыгып көлгө түшүүнүн адеби бар. Биз көлдүктөр булгабайбыз көлдү. Кирин эзип жатыптыр, мончого түшүп жатыптыр деп элдин баары өзүңөрдөй болбогула. Ал жер кичине чай, суу коюп, улам көлгө түшкөн сайын кирип, эми кичине жылытып коюптур. Ал иштебеген сауна экен. Мага ошентип айтышты. Чөнтөк телефонго тартылган видеодон Төлөбаев суунун үстүндөгү пирсте жыгачтан жасалган жайдан чыгып келатканын көрүүгө болот. Ысык көлдө чөгүп кеткен 4 жашар кыз табыла элек. Өзгөчө Ырдалдар министрлигинин суучулдары Ысык көл облусунун Торайгыр айылындагы көлдүн жээгинде чөгүп кеткен 4 жашар кызды бир жумадан бери издеп жатат. Бул тууралуу Өзгөчө Ырдал министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Кыргызстанда күн адатта тыш ысып жатканы үчүн сууга түшкөндөр көбөйүп, чөгүп кеткендердин да саны артканын, жыл башынан бери 40 адам сууга чөккөнүн билдиришти. Өзгөчө Ырдалдар министрлигинин 20дан ашык куткаруучусу менен суучулдары кайыгы дрону көлдүн үстүнөн да астынан да карап, наристени издөөнү улантып жатат. Суучулдар суу астында 25 метр тереңдикке чейин кирип чыгып жатканы менен азырынча жыйынтык жок, деп билдиришти министрликтен. Окуяга күбө болгондор 4 жашар кыздын сууга чөгүшүн мындайча баяндашкан. Кыз үйлөнмө матраста жатат экен, апасы жанында буту жерге жеткен жерде сууга түшүп жаткан экен. Ошол маалда катуу шамал башталып кетип, аялдын колунан шамал матрасты жулуп кеткен. Шамал алыс кеткен матрас көңтөрүлүп, үстүндөгү кыз сууга чөккөнүн айтып жатышат. Кыздын энеси да атасы да сууда сүзгөндү билбейт экен. Ошого куткарып кала алышкан жок көрүнөт деп айтылат маалыматта.